Ассалам алейкум, туугандар! Биздин айылда, мен жашаган айылда дагы бир үй, өтө жакшы, таза ремонту менен, ичинде бүт керектүү эмеректери менен, жолдун боюда, жайытка жакын жерде жайлашкан момундай үй чыкты. Бул гаражы бар, ремонту болгон, терезелери пластик үй бар, сатууга чыкты. Достор, көрүңүздөр, түнүккө шипер салынган, гаражы бар, жери 45 сот, артында мал кайтарса болот. Могул жерде карточка тигилген, сыртында банясы бар, туугандар, кышка чөбү түшүрүлгөн, момундай сабиздерди тигип койгон. Мына сабиздин, көрүп сабиз бар, банясы бар, достор. Анан чоң 45 сотиктей жери бар, ал жакта мал кайтарса, малга ыңгайлуу малканасы менен, анан кенен жери менен. Достор, вот могу жерде кичинекей болсо дагы малканасы бар, чөптөр даяр. Эми, достор, жер боюнча айтып кетсек, жери эки капталына кошуна бар. Бул биздин жашаган айылда 850 миңдик үй, ремонту менен, ичинде бүт шарттары менен, момундай узун тетиги жерге чейин момундай жери бар. Достор, көрүңүздөр, арты бош, көрдүңүздөрбү? Арттан мал айдап чыгып кетсе болот. Бул өтө чоң жер, 5 сотиги менен, евро ремонту менен. Биздин тилде евро дешет го, бирок туура айткан евро деп айтылат. Көрдүңүздөрбү? Анда басыш керек экен, басканга эринип жатам. Жери өтө чоң, узунасына 100 метр, узундугу 100 метр да. Мындай айтканда, момундай кирпичтен салынган, 15 букка бата турган малканасы менен, мына 20 түк чөп түшүрүлгөн. Бул үйдө азыр келип туруп эле могу бетин тазалап, малды сактаса болот. Ичинде свети бар, таза малканасы бар. Достор, бул азыр, мына көрүңүздөр, үч, бияктан төрт бука, могунун ичинде бир, эки, үч, төрт, беш, алты, свет өчүп калыптыр, жети, сегиз, тогуз, 10, 11, 12, ар жакта 15 бука кенен бата турган, кышка даяр малканасы менен сатууга үй чыкты. Ээлеринин номерлерини жазып коем, ээсине чалып туруп өзүңүздөр сүйлөшүп алсаңыздар болот. Азыр үйдүн ичин көрсөтөм. Бул банянын ичи, бир кышка банянын отуну даяр, баня даяр, кирип чомулса болот, ичинде печкасы бар. Анан азыр үйдүн ичине киребиз, туугандар. Монтип жолдоруну брусчатка салган. Бисмилля, азыр үйүнө киребиз. Мына кире бериш, кире бериш өтө таза, көрүңүздөр. Мынакей момундай күчтүү күчтүү эшиктер кылынган, салынган. Эми мына мен айткандай сонун ремонту менен, жаңы жаңы эшиктери менен, линолеумдор басылган, эмеректер бар. Карасаңыздар кандай, мына жатакана, эмереги бар мынакей. Эми мына бул ичинде мынандай суу бар, бияка. Унитаз коюш керек, стиральный машина койсо, ванна койсо болду. Дагы печка бар. Мынакей, мындай кухонный гарнитуру бар, холодильниги бар. Мен айттым, эмеректери менен кошо баары бар. Газ плита бар, газ баллондо иштейт. Газ баллон каякта? Газ баллон, газ баллон мынакей, көрдүңүздөр. Кухнясы сонун, даяр келип жашаганга. Натяжной потолоктору бар, пластик терезелери бар, достор. Эми залга келебиз. Залдагы натяжной потолок, карасаңыздар, обойлор чапталган, линолеум, эмеректер бар. Дагы бир спальный бар, мынакей, жатакана, көрүңүздөр. Бул жатакананын дагы эмеректери даяр, спальный гарнитура менен 850 000гө даяр, жаңы квартира деп айтса болот. Карасаңыздар, бүт шарттары менен 850 000. Ээсине чалып сүйлөшсөңүздөр болот. Аты Николай. Николайга чалып алсаңыздар болот. Көрүңүздөр, жери 45 сотик, баасы 850 000. Үйдүн ичи таза, ремонту менен, кирип даяр жашасаңыздар, малды алып келип алып, кенен эркин мен жашаган айылда жашасаңыздар болот. Суу бар кадимкидей. Мына, кулпунай өсүп жатат, кулпунай, картошка бар, достор. Ошол, эгерде кызыктуу болсо, ээсине чалып, жок болсо, ээси менен сүйлөшө албай калсаңыздар, мага чалсаңыздар болот. Жок болсо, ээсине чалып. Мына, гаражды ичинде көрсөтөйүн. Гараж эң маанилүү, кышта өтө керектүү жер. Мынакей, карасаңыздар, прицеп. Бул үйгө тиешеси жок, бул гаражга тиешеси жок, бирок мына гаражы даяр, достор. Свет өчүк, тротуар бар, жайыт жанында. Жаш үй бүлө болсо, сүйүнүп, кубанып, жаңы үйгө эч кандай маселеси жок, кирип келип жашасаңыздар болот. Николайдын номерин чыгарып коем. Николайдын өзүнө чалып, өзү менен сүйлөшсөңүздөр болот. Эгерде бир кандайдыр сүйлөшө албай, келишим болбой, мага чалсаңыздар, мен Николай менен дагы сүйлөшүп, сиздерге үйдү алганга жардам берем, достор. Мынакей, бул көчөсү, ар жак, арты жак айыл, айыл, бияк тала. Чалгыла, саламатта болуңуздар.